Урматтуу шаардыктар, урматтуу мекендештер, бүгүн да мага азыр журналисттер чалып суроо берип атышат. Шаарда сиз кетер менен митинг башталды деп. Мен өзүм больницада элем. Ошондуктан митингге чыккандарга кайрылып кетет элек. Кичине тынчып тура турбайлыбы? Мен айтып атам го, алдыда чоң акыркы мыйзам талаага кире турган акыркы чоң стадия калды. Ал апрель айындагы жергиликтүү кеңеш шайлоо менен жаңы конституцияны бекитебиз. Ошол жаңы конституция бекиткенден кийин азыркы бийлик май айында толугу менен күчкө кирет. Садыр Нуркожоевич толугу менен күчкө кирет. Ошондуктан биз азыр сиздерден суранабыз, шаар өсүш керек. Шаарды дүйнө элди баары карап турат. Кыргызстан эмес, чет өлкөлөр карап турат. Эң негизгиси азыр шаардагы налогдор өндүрүш иштеш керек, инвестиция келиш керек. Мына көйгөйлөр өтө көп. Автобус алып келиш керек, парктарды салыш керек, социалдык объекттерди салыш керек, бизнес иштеш керек, мектептерди ачышыбыз керек, шаар тазаланат, жакшыл шаар керек, экологияны чечиш керек. Көйгөй толтура, аябай көп көйгөй бар. Ошон үчүн бири-бирибизге тоскоол болбой, азыркы шайлан эле шайланат апрель айында жаңы кеңеш келгенде, бирок азыр өкмөт башчысы Улукбек Асамединович Марипов жиберген ИО мэрди колдоп берсек, ошол мэр тууралап иштеп шайлоого алып барып, анан ары калабы калбайбы анан чечилет да. Мунун баары эми мамлекетте улануучулук болот да, ал киши келе калды чалма кейин чалбаса керек, ада тажрыйбасы чоң киши. Анан Кудай буйрса ушул ишти колдоп жардам бербейлиби бири-бирибизге? Эми чукулашып эле ушинтип эле митинг кылып эле отура беребизби? Мен сиздерден суранам, акылга каршы акыл бар, күчкө каршы күч бар. Бири-бирибизге тирешип, күч колдонуп, анан кайра бирөөнү кетсин, бирөө келсин дей беребизби? Кичине элди да ойлобойлу, өзүбүздү эле ойлой бербей, бир группаны, кыска группаны эле ойлой бербей, кичине мындай жерди да, элди да, шаардыктарды ойлоп койбойлу. Шаар деген ушундай бир татаал нерсе, бир жагынан кемирилсе эле болду, кетти. Шаарда 1,5 миллионго жакын киши бар. Бүт Кыргызстандын тууган уругун бар ушул жерде. Бүт дүйнө жүзү бизди карап турат. Мен сиздерден суранамын, өтүнөмүн, кичине мына чыдап тура туралычы мына Кудай буйрса май айында, майдын бирине чейин жаңы мэр шайланып, ИО деген приставкасы алынып жакшы болот деген ойдомун. Ошон үчүн мен сиздерге ушул жаңы келген жетекчиликти колдоп берип коюңуздарды суранамын. Рахмат.